ички иштер органдарынын санариптештирүү өз натыйжасын көрсөтүүдө. Бүгүнкү күнгө чейин ички иштер министрлиги тарабынан сырткы видео байкоо системасын башкаруу үчүн программалык камсыздоого 1090 камера кошулду. Анын ичинен коомдук жайларда 697, республиканын ички иштер органдарынын имараттарында, нөмөт жайларында жана убактылуу кармоочу жайларында 393. Ал эми 2024 жылдын 6 айында 262 видео камера орнотулса, анын ичинде коомдук жайларда 198, ички иштер органдарынын имараттарында 64 сырткы видео байкоо камералары туташтырылган. Адамды идентификациялоо системасынын программалык камсыздоону колдонуу менен 2024 жылдын 6 айында 432 адам аныкталып, издөөдө жүргөн кылмышкерлер 279, мамлекеттер аралык издөөдөгү 49, эл аралык издөөдө жүргөн 2 адам кармалган. Дайынсыз жоголгон 102 адам табылган.